صلى الله على محمد. Биз баардыгыбыз, альхамдулилля, мусулман болгондон кийин өзүбүздүн динибизди, өзүбүздүн ислам динин колдоого, кубаттоого, коргоого укуктуу жана милдеттүү. Биз ар бирибиз ушул сүйүктүү пайгамбарыбыз, биз сүйгөн, биз урматтаган, биз сыйлаган, биздин жол башчыбыз болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын көрсөткөн жолу менен жашоого ар бирибиз башырганбыз. Ошондуктан биз Мухаммед пайгамбарыбыздын, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды мазактагандарды токтотууга чакырабыз. Биз биздин пайгамбарыбызды кордогонго жол бербейбиз. Ар бирибиз ушуга аракетибизди жасайбыз. Мен пайгамбарымды сүйөмүн. Мен Шарли эмесмин, мен мусулманмын. Ар бир кыргызстандыкты, ар бир альхамдулилля, мусулманмын деген кыргыздын пенделерин, баардык мусулмандарды биздин ыйык сүйүктүү пайгамбарыбызды колдошуна, ошону коргошуна чакырып кетемин. Урматтуу мусулмандар, келиңиздер, өзүбүздүн пайгамбарыбызды коргой албасак, өзүбүздүн динибизди, ислам динибизди коргой албасак, башка бирөөлөргө тебелетсек, тепсетсек, анда биз кандай мусулман болобуз? Мына ушул тегерегинде ойлойлу. Урматтуу мусулмандар, биздин динибизге каршы чыгып, динибизди ар түрдүү багытта көрсөткөндөр, динибизди террорист кылып көрсөткөндөр, динибизди радикал кылып көрсөткөндөр жана жанагы карикатурасын чыгаргандар, булардын баардыгы биздин динибизге каршы, биздин ислам динибизге каршы келаткандар. Мен дагы бир жолу баардыгыңыздарды чакырамын. Мен пайгамбарымды сүйөмүн. Мен пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламды колдоймун, кубаттаймын жана ушундай нерселерди бир эле ушул жерде эмес, баардык жерде уюштурганга чакырамын. Бүгүнкү ушул митингди, тынчтык митингин уюштуруп аткандарга ыраазычылыгымды билдиремин. Мага эч ким айткан жок бул жерге келсин деп, бир адам мени чакырган жок, өзүм угуп, өзүм келдим. Себеби мен жүрөгүмдөн сүйөм пайгамбарымды. Мен пайгамбарымды жүрөгүмдөн сүйгөнмүн. Пайгамбарым үчүн кайсы жерге барып, кайсы нерсени жасоого дагы даярмын. Мен пайгамбарымды сүйөмүн. Аллаху акбар. Аллах акбар. Аллах ыраазы болсун.